Эми эң биринчиси, ушул жеңилишке карабастан кайрат, күч таап, мындай келгениңе рахмат. Мындай бүгүнкү Катарга каршы болгон оюну менен Азия кубогу биздин үчүн жыйынтыкталды десек да болот. Болгон үч оюнда эмне айта аласың, үч оюн боюнча, анан кандай бир тажрыйба болду биз үчүн? Эми сүйлөгөндө баягы эле сөздөр негизи. Мурдагы Азияда дагы курама команда менен дагы ушундай жыйынтыкка келгенбиз. Мен Азия башталып атканда эле балдарга айткам, хотя бы бир очко алалы, жигит, деп. Бул Азия, эми бул жерде мындай настоящий футбол болот десем, эми билбейм, балдардын деле тажрыйбасы жетишкен эмес окшойт. Эми билбейм, эми сүйлөгөндөн деле уялып атам негизи, чын айтканда. Кыргыз эми уят, эми чындап айтканда уят, позор. Негизи көп нерсе жетишпейт экен балдарга. Эми көп урок, чоң урок болду да, сабак, вывод кылыш керек. Эми билбейм, негизи Испанияда эмне кылып жүрдүк 2 ай бою? Мен кийин эле кошулдум да Кытайга. 2 ай бою кандай спаррингдер ойнодук, кандай машыгуулар болду, мен ал жакта жок болдум. Бирок негизи уят, чын айтканда, эчтеке кыла алган жокпуз. Эми албетте, бүгүн деле, бүгүнкү оюн деле эчтекени чечпейт болчу, бирок сүйлөшүп атканда намыс үчүн ойноп коюш керек, андай мындай кылып коюш керек деп атты эле, бирок анын бири дагы болгон жок, бирөөнү да көргөн жокмун негизи, чындап. Рахмат. Анан акыркы суроо: ушул келечегиң боюнча, ушул Лави командасы менен келишимиң аякталды го, анткени РУХ командасы менен чогуу жүрүп турсуң сбордо. Келечегиң кандай, РУХка өтөсүңбү же? Эми антип, эми жашырбай эле коеюн, бирок ал жакта сбор өтүп жүргөм. Эми скорее всего, ооба, мисалы үчүн бул Азиядан кийин ал жака барат окшойм, ошондой эле көрүнүп атат, анткени Азиядан мурун дагы РУХтун руководствосу менен сүйлөшкөнбүз да, келишимге кол коюп элекпиз, бирок Буюрса дейли. Буюрса, бир 90-80%.